Кылып атат. Жардамга келиңиздер, эй, болуп атат. Кылып атат. Каерде казактар? Мынакей, келиңиздер жардамга. Атылып атат мына. Керек экен го жалпы. Эки дөңгөлөк бирге турат дейт. Муну эмне? Жардамга келиңиз, эй. Ассаламу алейкум, кыргыз элим. Урматтуу жогору жактагы эшектин терисин жамынып, бийлик креслого отурган Жапаров, Камчиев, Ташиев, Мамытов, Улукбек Марипов жана башка бийлик өкүлдөрү, биздин үнүбүздү түз эфир аркылуу жеткирбесек, сиздерге жетпейт окшойт. Кечээден бери КТРиңиздер бар, РТРиңиздер бар, абал тынч, туруктуу деп, котогума туруктуубу? Эй, мынандай болдук, биз уже чыдай албай калдык. Кечээден бери бала чакаларды тоодо одурлап жатат, бетте эркектер калды. Же курал берилсе, курал жок, эй. Мына жерде кечээден бери түнү менен атыш болду, тажиктер токтоткон жок. Бел жакалан басып. Эки ай элде милиция кандай, заправка, магазиндер бүт тона машиналар өрттөп, жардырып берген, күйүп жатат. Помду басып алып, трактор менен тегизип атат. Бул уят, пом стратегический объекти. Уят. Сен тарт, каттараксың. Кыргызым, ойгонгула, каяктасыңар, жардам бергиле. Бишкек, Өзгөн, Жалал Абад, отургула. Баткенде ушундай афганец болуп, согуш болуп атат. Ташиев, каяктасыз? Садыр Жапаров, бизге автомат бериң. Биз дагы аларга эмне, аларга можнобу, бизге не положенобу? Бериңиздер, биздин кыргыздагы больница толуп калды. Вообще, мына врачтар келди самолетто азыр. Ой, Адахан Мадумаров, Разаков Жеңишти алып келиңиздер, тутуп мына элге таш борон кылабыз, талкалайбыз. Ошол мына Исфарада немеде газетада чыкты, Шипион Разаков каякта деп атат. Шипион Разаковуңар немеңер, политикаңар каякта деп атат. Чакырың ушуларды, таап келиң. Биз талкалайбыз экөөнүчү. Адахан Мадумаров, көзүңдү ач. Кан төгүлүп, адам өлүп атса, Баткенде канча пайызы. Эми сени биз талкалайбыз, таш борон кылабыз. Барабыз Бишкекке. Бишкегим, кыргыздарым, кыргыздарым, коргоюм десеңиз, Бишкектегилер, кыргызбыз биз, ойгонгула, келгиле, сураныч силерден. Чыккыла жолго. Афганистандай болуп атат, уруш катуу болуп атат, аябай катуу болуп атат. Мен больницаны көрүп ыйлап-ыйлап жүгүрдүм. Вообще, бердим. Баткен толуп кетти, мектептер вообще толуп кетти, ыйлашып атат. Келгиле, келиңиздер. Ойгонгула, биз кыргызбыз, каныбыз кыргыз. Биз кыргызды коргойбуз, колдойбуз. Элим үчүн, жерим үчүн деп жүрөбүз. Аялдарым чыккан. Адахан Мадумаровду Бишкектен чыгаргыла да, талкалагыла, ургула, сабалагыла. Эмне ушу кол коюп сатып берген экен? Барыны Разак Жеңишти тутуп келгиле, бизге экөө керек, бизге экөө, башка кереги жок. Орозова Караматтен тутуп келгиле. Мана жойду. Hamma mo'ygili. Мана герою, мана. Hamma герой. Wow! Мана дустан. Унда жоy ҷанг. Мана ми аруза, мана. Ман бачаҳои мо омаду. Мана. Ҳамаша салака дар гирам. Ки боша? Мана дидаси. Мана бура. Победа, Худо хоҳад. Урматтуу президент Садыр Нургожоевич, Камчыбек Ташиев, Улукбек Марипов, биздин Баткен элиндеги бүгүнкү көйгөйдү келип туруп Жеринен келип туруп, күтүп отура турган мезгил эмес. Келип туруп чечип бериңиздер. Келиңиздер азыр бул жерге. Келсең! Өкүлдөрү, урматтуу президент Садыр Жапаров, УКМКнын төрагасы Камчыбек Кыдыршаевич, мына эл ишенип сиздерди 80% шайлап берди. Кыргыз эли ишеничти актап, Баткен чек арасын келип чечип бериңиздер. Урматтуу бийлик өкүлдөрү, Улукбек премьер министрибиздин сөзүнүн аркасынан, мына кайырма каналынын башына алдырдык деген сөзүнүн аркасынан, мына бүгүнкү биздин жерибизге тажиктер басып кирип келип атат. Суудун башыны ремонтубузду кылдыра койбой жатат. Урматтуу бийлик өкүлдөрү, бүгүн келиңиздер, Баткен областына келип жооп бериңиздер ушу боюнча. Саат 5ке чейин келиңиздер. Келиңиздер бул жерге. Анан дагы анысы аз келген, кече эки камера коюптур. Камеранын өз биздин границага коюптур, урматтуу бийлик өкүлдөрү. Камераны, бир камераны алдыра албаган бийлик не кылып отурат бул жерде? Болбосо элге оружияны таратып берсин, биз өзүбүз чечейик. Урматтуу президент, урматтуу Камчыбек Ташиев, биз сиздерди бүгүн күтөбүз Баткенден. Келип биздин көйгөйлөрдү чечип кетиңиздер. Болбосо эл өзү билет эмне кылышты. Бүгүндөн калбай келсин. Бүгүн 29 апрель, саат 12ге 10 мүнөт калды. Баткен району, Орто-Боз айылы, 4 көчө. Анан дагы бир нерсе калып кетти, туугандар. Биз кече мен өзүм бардым головнойгочу. Камераны алайык десек, тажик жарандары бизге таш атып атпайбы, алар биринчи баштаган тажиктер болуп атат. Анан мен күйгөн жер бир камераны алдыра албай, туугандар, биздин бийликчи биздин границада турат. Эл барып алайык десек, атып атат. Таш менен таш баран кылдат бизди, туугандар. Садыр Жапаров менен Камчыбек Ташиев, Улукбек. Келсин. Келсин.